В этом году у нас большая радость, потому что у наших ребят не было актового зала. У наших ребят спортивный зал очень старенький, не вмещал туда все количество детей. В новом корпусе, который нам подарили, это здание — наша мечта. В принципе, в нашем корпусе теперь можно заниматься, что мы и делаем сразу же на второй день после открытия. Бул алтынчы мектепте төрт кабаттуу, 2040 чарчы метрди түзөт. Бишкек шаар мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгы тарабынан ушул алтынчы мектептин пристройкасын курууда өзүнчө көзөмөлгө алынды. Андан сырткары мамлекеттик инспекция тарабынан дагы поэтапный приемка жасалды. Ар бир этаптар өзүнчө көзөмөлгө алынды. Андан сырткары да курулуш материалдарды дагы качествосун өтө көзөмөлгө алынып салынды. Бул объектти май айында баштаганбыз. Май айында келип, мына бул жерде эски эки этаждуу зданияны бузуп, андан кийин жаңы зданиянын котлованын баштап, ушул жумуштарды аткардык. Май айынан сентябрга чейин жумуш аткардык. Бизде 80 бала иштеди, эки смена иштешти. Сапаты боюнча эң жакшы деген азыркы материалдардан колдондук, сапатына кепилдик беребиз.